Санаса, эсеп кылып санаса, кылымга саны толуптур. Болжогону 40 күнү эртеңки күн болуптур. Эртең конок конор деп, курттай кайнап толор деп, азын оолак журт эле атактуу жери Ногой деп, кайдан булуш оңой деп, Кабылан Манас баатырың калк үчүн кайгы жеп, кадырың алдам колдо деп, чыканак жерге салбады, чырым уйкуң албады. Султан Манас ойгонуп, ошондо суу чубуктай толгонуп, жыбырап жылдыз толгонду, түн ортосу болгондо, ак күбөнү жамынып, арыстандай чамынып, иш баштоого камынып, калаары жок аянып, акелте мылтык таянып, алтын доол көтөрүп, айбат менен жөтөлүп, кечки элким чыгыптыр. Эшигинин астында аң астына кыр чаптырган, азем менен бактырган, кумду жерге оонаткан, кудукту жерге сугарткан, үтүктү каба жаптырган, үкүнүн жүнүн тактырган, урматтуу күлүк чоң кулат чылбырын чечип жетелеп, айылдын четин чекелеп, сандыргалуу падыша жан киши жок кашанда, боз дөбөнүн башында болушуп келип турганы, колундагы мылтыкка кочуштап дароо куйганы, койборундай коргошун кололу сүмбө колго алып, колдуратып урганы, күн чыгышты карата көтөрө түшүп көк жалын күркүрөтө бек атты, аркасынан токтолбой алтын доол бек атты. Ак келтең үнү чаңырды арсан эрдин бүгүндө, ач кыйкырык куу жаңырды. Айгайын уккан адамдар ошондон акынынан жаңылды. О, жазайылчы желдеттер дүрбөп туруп баарысы ошондо замбиреке камынды. Ошо казынага жаткырган, мына казат үчүн аттырган, жеке башың карандын, жетимиш киши бактырган Абзел деген замбирек атпаганы көп болгон, таңуулары бек болгон, катар катар кат болгон, ичи кызыл дат болгон. 12 желдет киргени кыргы менен кырдырып, кызыл кум салып сүрдүрүп, араба менен дарысын аябастан баарысын алып келип куйдуруп, алаачыктай чоюнду аңдап көргүн оюнду ошондо ордуна урдуруп, түбү менен карагай, түз ыйрысын карабай, сүмбө кылып алдырып, түртүп баарын салдырып, куржун көзү дарыны кубай абай баарыны кулагына салдырып, 600 аркан алдырып, 60 чынар тереке аябай чырмап таңдырып, алыстан турган муршаптар найза менен от берди. Атканда дүйнө солк деди, укканда жүрөк болт деди. Күн күркүрөп басылды, туман түшүп ачылды, жер дүңгүрөп басылды, жердин көбү казылды. Уйкуда жаткан адамдын умаштай көзүң ачылды. Дөкүрсүнгөн төрөлөр ошондо төшөгүнөн чачылды. Бешиктен балдар ыйлады, кумган отто кыйрады, байлоодо күлүк туйлады, төө боздоду буркурап, ит улуду чуркурап, камодон эшек айкырды, матоодо тайлак бакырды. Бети курсун бул ишти ошо беймаал тук тушта ошо кулак гана тунуп чакырды. Кудай уруп салды деп, ошо эмне калба чыгып калды деп, найзекерден уктуга түлүк түшкөн түн болду, айыл билген мыктууга мүлүк түшкөн күн болду. Сандыргалуу 40 бөрү санатын айтып көрөлү. Башында бакай кары бар, 40тын башы кыргыл чал, баатырлардын баары бар. Гүлдүрдүн уулу Чалыбай, Гүлдүргүчүң Ажыбай, кыргыздын беги Кутунай, кара токум Ажиги, Камбар уулу Чалиги, саргыл аттуу Сатайы, Сабай бийдин атайы, үйшүндөрдүн үмөтү, Үмөт уулу Жайсаны, аргындын ара кожосу, акылына кошосу, Бообек, Шабек, Шүкүрү, арбындардын Алтайы, дөрбүндөрдүн төрт айы, төлгө чыгара Төлөгү, төлгөсү журттан бөлөгү, агдайдалуу көрүүчү, ашкер айтып берүүчү, топтун башы Токотой, элдин четин Илеман, калк башкарган Калкаман, сергек менен сыргагы, сезбей турган чырагы, Коңуробайдын Кошабыш, кош башкарган Эрибыш. Ошондон анымдын уулуң ал экен, арстан мажик бар экен. Түнү ичинде жол жүрсө, түмөн кыргыз кол жүрсө, түлкүнүн изин жаңылбас, түмөн жайнак шуу. Буту түмөндөн чыккан куусу. Караңгыда кол жүрсө, кара кыргыз жол жүрсө, карсактын изин жаңылбас кадыр жайнак шууту, калк чайнаган куусу, оңурчул бозулуктусу, эр тайбамас мыктуусу, казат десе камданып каршы жоого чыкчусу, казактардын жорунчу кайгылбөгөл тоорулчу, шыңгынын уулу кербени, шыпты кашка дөрбөнү, бөрү жолду бөгөлү, жоон алыстан көргөнү, баатырлардын баарысы баш болгон бакай карысы, жайсан амал 40 баатыр, жан жабулаң ат минип, ат минсе де бат минип, Манасты көздөй бет алып, ошондо жалпы гана жөнөп калыптыр. Булкунтуп атын жарышып, буудан минген көйтөрү, таңдан эре середе дабырлады чапкылап, жетип келди төрөгө. Сырттан Манас баатыры чыгыптыр жалгыз дөбөгө. Бакай көрсө, баатырдын баягыдай түсү жок, баштагыдай жүзү жок, аңармын кары калыптыр, ажыдаар түгүн салыптыр, астыңкы эрдиң албайып, үстүңкү эрде калбайып. Карарышы түн болду, бүркөлүшүн караса, кайра жаар күн болуп, астыңкы эрдиң албайып, канда чалың кабындай муруттарын карасаң, бурган балта сабындай, көздөн чыгып зардабы көрүктүн оттуу жалындай, кайраты кара түн болуп, беттен чыккан ызгары беш байпактык жүн болуп, кышкы кирген буурадай кычырап түшкөн күн болуп, олтурган Манас оёнуп. Ошондон аны көрүп, 40 баатыр аттарын байлап алыска, айтып салам калыска, баш көтөрөр бир жан жок, баатыр кандай жумуш деп баянын сурар тири жан жок, кудай урган экен деп кужурланып, буган кайратына кеткен деп, каарына чыдабай кара жерди чукушуп, астыртадан бөйрөккө бирин бирин укушуп, 40 баатырдын баарысы, кыргылбаштык карысы, кылым кыргыз калысы, 40 олтуруп калышты. 40 баатыр келди төрөгө, 40 олтурду дөбөгө. Ошондо аларды таштап салыңар, келе турган каныңар, 6 күндөн аскер бар, кабарын угуп алыңар. Коноктун алды огул экен, эң мурунку келгени эр Жамгырчы зор экен. Желке кылды жол менен, ошондо 700 000 кол менен. Мунун бетин караса, ак асаба кызыл туу, айгайлаган узуучу, көк асаба кызыл туу, көк жаңырган улуучу, желке кылды күңүрүлөп, о жерге сыйбай дүңгүрлөп, дүркүн дүркүн түмөн кол, о дүңгүрөп чыкты жер. Ошол караганын көрүп канкоруң атка минип алганы, бастырар да баатыры доо согуп салганы, себилдүүсү 84, сер салган жагы кызыл өрт, айбандын зоруң ак кула, как чокусу как кула, баса минген баатыры баштап алып акыры, 40 чороосу дүркүрөп, 40 чалы күркүрөп, кыяктуу найза доолдоп, 40 баатыры шоолдоп, төрөлүк шаңы көрүнүп, төр сап болуп бөлүнүп, астыңкысы Бакай баш, артыңкы жүргөн Кыргылмаш, андан кийин Алмамбет, артында арстан сыргагы. Арстандар бүгүн жыйналды, аскер жерге сыйбады. Ак кула менен озаңкайып, ошондон ак кайыптай шаңкайып, арыстан эр каршы барыптыр. Каршы келген Жамгырчы каарына тура албай, кантип турсун уялбай, улуу эрди көргөндө учуп түшүп астынан, кол көшүрүп бооруна, салам айтты дооруна. Аң алигин баатыр алганы, амандык соолук сурашып, эң айкалыша калганы, алты шаар уйгуру. Ошоң азыркысы сен улуугу арбың келер бекен деп, ишенгеним сен болсоң, илишкениң мен болсом, аз жыйнапсың колду деп, аң аз кишиң ала койгудай, азыркысың бу Манас арзангандай болду деп, андан бөлөк сөзү жок, аял кези жок, бура тартып муну баштап жолго салган. Жамгырчынын аскерин ошонун абаң гана Бакай алган. Аскердин баары дүрбөшүп, айгайлашып жүрдөшүп, алты шаар коногун абаң алып жөнөлдү. Эр Бакайдын соңунан нече жүз миң уйгурлук немеси калбай өмөлдү. Бакай абаң тобунан семиз малуу көбөлдү. Жабагы бийлик боз үйгө Жамгырчыны киргизди, жалпы колдун баарына чатыр тигип бергизди, салтанатын көргүздү, туу байталдан сойдуруп, от ордундай даңкандан 30-40тан. Курман койдуруп, чай кайнатып, кан салып, чатыраш ойноп, даң салып, дасторкону жыйылбай, тамашасы тыйылбай, ала табак тарттырбай, ал эле болсо Манаска жалгыз адам арттырбай, абаң Бакай күткөнү, барлык менен түткөнү, олтуруп орун алганча, ону муну кылганча, желегиң алтын туу менен, жер жарылган чуу менен, ошондон ак асаба туу менен, айгайлаган чуу менен, көк асаба туу менен, көк жаңырган чуу менен, төрө төштүк аскери жайнап чыгып калганы, ак найза колдо зыңкыйтып, ак кулаң атын кындыйтып, астынан тозуп барганы, арстан эрди көргөнү, төрө төштүк баатыры ат менен салам бергени, тогуз уул кенжеси Элемандын эркесин келгениң жакшы болду деп, алып келгин колду деп, ат үстүндө турушуп, амандашып көрүшүп, ошол учурашып алганы. Ошондо сакалы кызыл сеңселип, саралат минип теңселип, о сарынжы тоңду белсенип, байрак булгап бакырып, эр төштүктүн аскери немен калбай жүргүн деп, эр Алмамбет чакырып, баштап жолго салганы, түндүгүнө бээ союп, түштүгүнө тай союп, жаганага кой союп, кыя тарткан жол менен, эчен түрлүү нам менен, сары аякка бал коюп, Алмамбет эли күтүптүр, барлык менен түтүптүр. Олтуруп орун алганча, ону муну кылганча, эки кемин жайлаган, эгиз карат байлаган, таздын уулуң эр Үрбү, огумулдун берки кол менен, куюндун берки жол менен, айчык алтын туу менен, айгайлаган чуу менен, о келип Үрбү калганы. Ошонун ак куланы булкунтуп, атырылтып, жулкунтуп, арыстан Манас барганы, каршы келген кан Үрбү аттан түшүп алганы, кол кушуруп бооруна салам айтып салганың, алигин баатыр алганы. Келген экен азамат кебин менен күлдүрүп, ошондо чечендигин билдирип, оң энди баатыр шашпагын, алтын туудан аштагын, баатырсынган кандары барса келбес баштагын, Көйкап деген жер бар дейт, көргөзүп аны таштагын. Ал сөздүн айтып Үрбүңүз, арыстан Манас баатыры аңдады сөзүн акыры, кылая багып күлбөгөн, күңгүрөлө сүйлөгөн, күлгөндүн сырын билбеген кыран Манас баатыры күлүмсүрөп акыры, о бура тартып алганы. Ошо оңуман келген ишим деп, ушул окурган Үрбүм деп, өзүмө тең туш кишим деп, Сергек баатыр алыптыр жер жайнаган аскерин, бөлүп кетип калыптыр, ысылыкка май берип, суусулукка бал берип, эттен тандап жал берип, эчен түрлөп нан берип, туу байталдан сойдуруп, туурап нарын койдуруп, баатыр Сергек күтүптүр, барлык менен түтүптүр. Олтуруп орун алганча, ошондон ону муну кылганча, Сары Арканы жайлаган, ушу сан казагын айдаган, келиштирип кермеге көр атын байлаган, саймалуу калпак, сарышым, шалдыркан кисе ботогур, алтындан ал жезөкчө, айдаркан эр көкчө, этек турбастан учунан тегерени кушундан көкчөнүн колу көрүндү, чаң менен аскер көмүлдү. Каранын көрүп кан Манас, 40 чоросу дүркүрөп, кыргыл баатыр күркүрөп, кырандар каршы жөнөлдү. Өзөнгө сыйбай буркурап, өзүң көргөн көк казак өлеңин айтып чуркурап, баатыр көкчө келгени, аттан түшүп Манаска алда салам бергени, аликти баатыр алыптыр, алиги жердин баатырың бура тартып калыптыр, эр Көкчөнүн аскерин энди сырга калыптыр, эң эми сырга калган. Семизден тандап мал союп, казыдан тандап жал коюп, канча түрлөп нан коюп, ардамдуу бүт берип, кишмиш чайкап сүт берип, эриккен чең эт берип, эсте жоктун баарысын эк астында келтирип, эр башына карасаң экиден табак жеткирип, азамин элден арттырып, оң ушул дечүү деп, эр башына карасаң экиден табак тарттырып, баатыр сырга күтүптүр, барлык менен түтүптүр. Ошондон олтуруп орун алганча, кудай бетин көрсөтпө, ордо шайгы көк жөөкөр. Коржунго Маргалаң, Ороо Самаркан, Анжан элин айдаган эр Санжыбек кан чыкты. Ошондо көрүп ал көк жалкыраанын, ошо байкап көрүп бараанын, ак куланы кындыйтып, арстандардын баарысын найзаларын зыңкыйтып, арыстан Манас баш болуп, оң астын тосо барганы, аттан түшүп Санжыбек салам айтып салганы, Алигин баатыр алганы, Кабылан Манас баатыры кайры тарттың акыры. Ошондо Күлдүрдүн уулу Чалыбай, Күлдүргүчүң Ажыбай, Кыямы кыргыз Кутунай колун бөлүп алыптыр. 900 000 кол экен, ошондо да 40 баатыр аз экен деп, аскери комуту толбой калыптыр. Мал семизин сойдуруп, башына жаздык койдуруп, малайы байып ылгабай, кол аягын чойдуруп, аз эмин элден арттырып, баштан аяк басмалап, чачма күрүш тарттырып, шимигени жал болуп, соордуна ичкени сырраңдуу бал болуп, олтуруп орун алганча, ону муну кылганча, Букарай шаары ар жагы бузулган, Чамбыл бери жагы буудайыкты муз бурчак, ага сабак туу менен, айгайлаган чуу менен, желегиң алтын туу менен, жери жаңырган чуу менен, асманга чаңы созулуп, ак куудай мойну созулуп, ошоңо азыр гана келип турган. Ошондун ак балтанын учубагы, 40 чоронун баарысы, кыргылакай карысы аскерди бөлүп алыптыр. Аскерден киши жетпеген, аяк жагын аңдасаң, алты чоро калыптыр. Ошо кулкуржундан сөктүрүп, дасторкондун жемишти күрөп күрөп төктүрүп, ордун калың салдырып, отуна чырак жандырып, оюнга кумар кандырып, ушунча колдун баарысын 30 чоро алыптыр. 10 чактысын ороктоп, качан келет конок деп, өйдө төмөн сурооктоп, комсунуп куру калыптыр. Коногуң менен комул бол, аскериң менен аңга түш. Аз келерин билгенде, аскердин алды келгенде, суктук кылып салсакчы, сурабастан четинен бөлө чаап алсакчы, эсепсиз келет деп туруп, эптүү уруу калсакчы. Таңда күнү таң атар, конок алган көй батыр көтөрүлүп кеп айтар, кеп айтканда нени айтар? Урушка Манас кол жүйдү, кол жүйсө да мол жүйдү, бизге окшогон баатырды тандап конуп алды деп, сага окшогон жакырды тааныбай таштап салды деп, кепке эмтик болобуз, андан кийин оңобуз, ошо сөзгө сөлтүк болобуз, түбүндө кайдан оңобуз? Ошо көй койбой конок алууга бербейм десе, коногун белсенишип чыгышып, койгулашып калууга азырланып, аттанып, колдон колду кыдырып, коштон кошко сыдырып, конок таппай чуулашып, адамың арбың экен деп, 30-40ка көнсөң деп, эч болбосо биздерге 10 чактылап бөлсөң деп, аз сураган эмедей кадырлап сурап сурашып, ошоң үйлөшүп жүрө чуулашып. Ал күнүң аскери жатыптыр, эртеңки таң атыптыр. Арыстан Манас баатыры айбон боз минип акыры бар сүйлөтүн салмакка, кандарга каршы бармакка доол кагып ийгени, жолго терең киргени, астында бар 20сы аңдыс мерген жыласы ата турган баштанып, мылтыктын баары октолуп, милтенин баары чоктолуп, мүрүгө кундак токтолуп, аркасында 20сы алеңгир жасыр жебе жазбай аткан жыласы ороп оогун чалышып, кирип жаасын алышып, кескирлешип калышып, оң жагында 20сы ойротду бузган жыласы көктү жердин арасын көз айныган чаң кылып, көргөндөрдү таң кылып, кылычын кызыл кан кылып, кылычтарын кескерип, кырын бузбай бастырып, сол жагында 20сы жоо бөрүсү жыласы айбалта колгон алышып, айбатын суук салышып, аркасына караса, кыяктуу найза көк түпөк, 40ы келе сундуруп, кыйгый кулак тундуруп, асты жагын караса, алты жасол жол баштап, ортосунда чоң кулат оң жоңдотуп жетелеп, 12 жайсаң бош боштоп, жети желдет желдирип, жол ачкын деп бош боштоп, калбанын кара оюнан, кайнарлы суунун боюнан 4000 кулан айдатып, төгөрөктөтүп ойнотуп, 70 кулач ажыдар, бул өнөрү дагы бар, жети жерден чынжырлап, 70 жерден кишендеп, ажыдарын сойлотуп. Азулуң арстан жолборсун, алты жолборс байлатып, арып менен үстүнө алып кара куш айлантып, токой көчкөн немедей, тоо жыгылган немедей, доол согуп күңгүрлөп, тоо көчкөндөй дүңгүрлөп, толкунду көлдөй шарданып, айбатын көргөн адамдар алыстан карап жарданып, аралап кирди конокко. Ошо коногуна калды домок. Кечээки келген коногун, коноктун көргүн домогун Кудай уруп салды деп калп айтаптыр молдобуз. Кара дажал дегенди көй капта кетти дече эле, бул жерден чыгып калды деп. Ошондо жаман айтып сүйлөшүп, уктап жаткан жолдошум уруп кеткир тургун деп, жакадан тартып сүйрөшүп, илири качып, тобунан шашып жүргөн андан көп майга тоюп магдырап, чайга тоюп чалкалап, эрте тоюп элдирип, бир жакшы жайга келдик деп жатпады беле колуңуз? Шашкандан болсун жолуңуз. Аралап келип, аскерин ортосунда турганы падышалык көк доол тарс дедирең урганы, доол жеринен алты кулач алтын так алып келип курганы. Арсенер акыл ойлоду, алигиң алтын тактаны ажыдар курчап сойлоду. Алты бурчка караса, алты жолборс байлады, азууларын кайрады арстандардын баарын. Ошондон айнекте көзү жайнады. Ошо Кудай бетин көрсөт, аларды курчап сыртынан себилгүсү 84, серп салган жагы кызыл өрт. Күлүктүн белин ийилип, көктөк темир кийинип, чарайна соот кыягы, чамынган арстан сыягы, баса кийип үстүнө бадана соот дондорун, Манаска салып жондорун, аңдаганга тамаша. Соорусун, аркасын баарын салып Манаска, милтелери чоктолуп, мылтыктарың октолуп, бетине кундак токтолуп, курчап алар калганы. Алардын асты жагынан айдап келип куланды койдой жайып өрүтүп кое берип буларды. Анын арка жагынан ок садакты кездеген ушул жерден көрөбүз. 10 100 000 орчун уланды, 84 000 турган чурогу атышуучу эмедей ок сундуруп, олорго алты курчап алыптыр. Айкөл Манас баатыр ошондун арасында калып туруп, ошондо Бакайдын алып кашына чыкты тактын башына Кабылан Манас падыша. Өкүмдү төрө өзү айтат, карап туруп көзгө айтат, калкына маалым сөз айтат. Жаны кыйгандар кайда деп, кандарды бериң айда деп, кандарды бериң айдап кел, келбегенин байлап кел, кежирлик кылып тартынса, келдесин кесип жайлап кел. Бул сөзүң айтып эр Манас мыршаптан буйруп ийгени, бөрк ал десе баш кескен мырдарлар атка мингени. О, салды заман акырды, каар төгүп бакырды, улук сынган кандары. Ушундай барган желдеттер аттан түшпөй чакырды. Ошондо айдап алып дүргүтүп, койдой кылып үркүтүп, коркокторун үргүтүп алып жетип келгени, эң алты катар курчаган арыстан Манас элдери, жарагы бойдо калың кол, ортосун ачык көчө жол, чобуруп калгандар киргени, чукул жерден көргөнү бет алдында 84. Ошо милтелериң кызыл чок, биз да табуук окуй деп кылчайып артын караса, кечи келип туруптур керилип турган садак ок. Алиги кирген эшик жок, кайра чыгар тешик жок, камоодо калып турганы. Бүгүн кандар сизге жол болсун, катылба десем болбойсуң, эң ар качандан бир качан камаганын койбойсуң. Бектер сага жол болсун, тим жүр десем болбойсуң, ар качандан бир качан тийишкенин койбойсуң. Кандай акыл ойлойсуң, кай түрлүү оюн ойнойсуң? Ошо кааргана кылсаң, кандарым капилет өлүп сойлойсуң. О, басты жатыр бак бурчун, байкаймын, кытай баш журтун, чынма чын менен каканды. Жыйылтып мынча келген соң, чыгарыңар капамды, чыңалып келген кандарым. Чын сырымдың айтамбы, баарыңарга эп болсо, батырың айткан кеп болсо, Каспандын кара тоосунда, Капкыл бээжин оозунда, чок табылгы жайлаган, чоң кара атын байлаган, жоо дегенде шайланган Алтымыш Жайсан иниси, Алөкө кандын кенжеси, Калдайдын уулу Капырга, Кан Коңурбай батырга казат кылсак канетет? Калк жыйылып топ келдиң, мазат кылсак канетет? Кыргызга кызыл чоң жумуш, Кытайга салып чоң уруш, кайнап жаткан Кытайга барып калсак канетет? Барасыңбы, жокпу деп, батыр айткын жоопту деп, ошо баатырыңдан айтып тур демиң. Ошондо корккондон андарго жуурап, коёндой көзү жодурап, куру кайрат, баш айрат, барбайбыз десек бекер деп, алды артыбыз бирдей жок, кутуларга жериң жок, куру кайрат бекер деп, ажал азыр жетер деп, баарыбыздын башыбыз карыш кадам баса албай ыргып ыргып кетер деп, эси чыгып, кандары элейишип калганы, эмнени айтарын биле албай, ошо селейишип калганы. Ошондо барбайбыз деп айта албай, баатырдын сөзүн кайтарбай, оң колун алып обого, ооздору келди тобого, камоо калганы, каарына батыр алганы, кайда барсаң турдук деп, кандар айгай салганы, каардан канган коруң кайра ырайга жанганы, андай болсо келгин деп, келем өөр бергин деп, катчыга катын жаздырды, жыйып алып кандарын, жыгалы мөөрүн бастырды, чоң дептерге тапшырды. Ошол жерде Манас кеп айтат, ойгандарым деп айтат. Мындан кийин оң айнышты ошо койгандарым деп айтат. Барабыз деп окустан, мына ушул жерден айтканың, бара түшүп ортодон айныдым деп кайтканың, айныдым деп кеп уксам, мойнума минер шайтаным, бээжинди нечен көрөрмүн, айнып кайткан ким болсо, аркасынан жөнөрмүн, атышып жатып өлөрмүн, алым келсе бир жолу азык кылып таптаза ошо талап алып жөнөрмүн. Ошондон Арыстан Манас баатыры ал сөзүн айтып тур деми, айныбайбыз баатыр деп, кандар моюнсун деми, о канаганың арды каала деп, кан болгонго кай бирөөң эт жүрөгүң баала деп, балан чагам болду деп, баян кылгын мага деп, баатырың турду тагында. Ошондо кан болгун деп камады, карап турган кандардын кайраты бойдо калбады. Ошо кандардан дос жок болуп, камоодо турду токтолуп. Ошоң үч кайтараң сурады үлкөн жыйын турганы, үндөй албай бир адам үшкүрүп, кандар курганы, кылымдын баары топтолуп, кыңк эткен бенде жок болуп, элдин шайы кеткени, камалганы кандардын, ошондон эт бышымга жеткени, чыдай албай чыйрак эр, о бир арышка кемеңгер, эки кемин жайлаган, эгиз кара ат байлаган, бендеден сөзүн тайбаган тазынын уулу эр Үрбү ордунан туруп кеп айтат: «Ой, султаным, – деп айтат, – эми айтайын чынымды, эл билбеген сырымды. Маанайым жок, бас элем, башым жаман таз элем, айылым жок, аз элем, өз тууганым кас элем. Кан болгон соң кампайып, караным чыгып заңкайып, жигити кайдан табамын? Сакалым менен сарбаңдап, кайсы колго чабамын? Арбын колду башкарар аскерди кайдан табам? Азабын тартып көпчүлүк, ошоңо кай бирөөңө чабамын?» Ошоңан уккан соң калайык, чынын айттың акыр деп, сырын айтты такыр деп, калай кантип токтолду. Андан кийин кандардан кеп айтарга жок болду. Ошондон элдин шайы кеткенде, антип минтип арасы аш кайнамга оо жеткенде, канчалык айтсам укпадың, камалдың, баарын ыктадың, кандыка киши чыкпадың, аскер ээсиз ардалым. Амандык болсо жандарың, арманың ичте калбагын. Өкмөттөн корксоңор, өзүң бирди камдадым, капилетте калбадым. Ошо кара кыргыз журтунан, кара ногойдун уркунан касиетин таңдадым. Бектер, сага эп болсо, мен бийлеген кеп болсо, атка минсең ак жолтой, атышкан жоодо сан колдой, о жоортуп чыкса ак жолтой, ошо жоого тийсе сан колдой, атышарга сырдашым. Налышканда муңдашым, ошо коштогону коёнбөс, төшөнгөнү баяндоз, жоо тепсесе ойгонбос, качырса жоого шаңдыгул, карамаганы кандыгул, урунганы жамбыбул, аксакал Бакай абамды, калкагасы бабамды, кан көтөрсөк кан этет. Калайыкка маалим деп, мунудан көтөрсөк кан этет, эби келсе баарыңа. Өкмөт берип карыңа көтөрсөңөр кан этет. Көк жалың айтты мындай кеп, ошондо колдун баары кубанып, коркоктун көбү кубарып, макул айтты төрөбүз. Те касиеттүү Бакайды, ошондо кан кылайык көрөбүз. Ошоңол сөздүн айтып, көпчүлүк айгайды бийик салганы, аксакалды абаңды карып калган чагында көңүлүн бир көтөрүп алганы, бул сөздү макул көрдүк деп, буйрук айтса көндүк деп, бул аскерин өкүмүн Эрбакайга бердик деп, андай болсо келиңер, келемөр бериңер, качыга катын жаздырды, жийип алып кандардын жыгалы мөөрүн бастырды, Эрбакайга тапшырды, тарудай тайрыл жок болду, Бакайга кандык токтолду. Эй, энди Манас кеп айтат, ий калайык деп айтат, ошоң атка минип алда деп, арбактарым колду деп, ошо жүргөн гана журтум барсыңбы, өң артык доорон аттанып, сүргөн журтум барсыңбы, корлой менен кол салып, көл камышка жол салып, ашкан журтум барсыңбы, эң ары багыт кең эле, түйүшкөн журтум барсыңбы, чоңоро тартып нездайдан, чыбыраган кең сайдан, сурнай тартып нездайдан, суу жүрбөгөн кең сайдан, жүргөн журтум барсыңбы, өткөрмөлүү даркандан, өгүзгө кечүү калкандан, өткөн журтум барсыңбы, өз талабын ниетине, жеткен журтум барсыңбы, жүгүрүктүн жүгөн таш, жүйүрмөнүн кара саз, баскан журтум барсыңбы, жүлүндөй сары кыядан, атышар жогу беттешип, шашкан журтум барсыңбы, Тарбагатай башынан, ашкан журтум барсыңбы, ары жагы шарпылдак, аскер менен шалкылдап, аяк үзү чүктерек, эгиз кара былкылдак, эгизектин кара саз, муну көргөн барсыңбы, Алтай тоодон айланып, өткөн журтум барсыңбы, айыл өлчөп жол жүрүп, көчкөн журтум барсыңбы, Уркундун улуу суусунан, кышын өлчөп күз менен, кечкен журтум барсыңбы, тоо түгөнүп үч болуп, жол түгөнүп түз болуп, суу түгөнүп чөл болуп, төө түгөнүп тоо түгөнүп бел болуп, бенденин башы дел болуп, томуктай болгон тоо көрбөй, Кудай бетин көрсөтпө, ошондо токумдай бөлгөн ого көрбөй, кашыктай болгон кар көрбөй, чөлдө жүргөн барсыңбы, кайык минип кеме айдап, көлдө жүргөн барсыңбы, арбын чөрүү кол менен, ошо бежинди беттеп, жол менен жүргөн гана журтум барсыңбы, качырткынын кытайын, кара шаар таңшаңга сүргөн журтум барсыңбы, каспандын кара тоосунда, капкалуу бежин оозунда, кан куңурбай калча бар, калкында жылкыңа канча бар, коён өңдүү сурчасын, сырты сулуу туучасын, оодон бузуп тартынбай, алган журтум барсыңбы, коркпой уруш бежинге, салган журтум барсыңбы, өмүрүң өтүп урушта, көнгөн журтум барсыңбы, өчмөндүсүн соо койбой, көнгөн журтум барсыңбы, эзилбесин көөнүңөр, эр болгонуңа көрдүңөр, ошо эл бийлеген эриңер, ошоң эртелепте жообун бериңер. Ошондо Манас сурап турду эле, баягыдан беш бетер элди кудай урду эле, ат тиңине окуй катуу күн, ашкере түштү каран түн, атабыз уккан кеп эмес, адам көргөн жер эмес, энебиз уккан кеп эмес, ой, эч ким билер жер эмес, ээрчигенден этебиз, эсен жүрсөк, эй курдаш, ушул айткан жерине нече жылда жетебиз, аттиңе дүйнө азаптуу, армандан өлгөн экенбиз, арба курган кандарай, ошоң азапта гана калган заңгарай, о казан асып, кар салып, катын алып, үй тигип, атка минип эрбейип, найза кармап сербейип, эркекпиз деп дердейип, Манаска кантип теңелдик, теңелебиз буга деп, теңирим айдап дегелдик, о мындан кайда бизге биз билдик, мындайын кайдан биз билдик, мыкты сунуп биз келдик, карап туруп дүнүйө, карадан каргыш алдык, кайра чыкпас капаска, өзүбүз түшүп калдык, баланы жетим кылдык. Байкуш жанды кыйдык, катынды жесир кылдык, калкка кесир кылдык, Манастын олжо кылмакты макул көрүп жыйылдык, жыйылбай жылас болсокчу, ошоң үйдү гана көрбөй кырылдык. Ушуңа айткан сөзү бу болду, арылбаган болду, баштан аяк баарысы ошондо басылбаган чуу болду. Көрдүм деген жок болуп, көңкү журттун баарысы көлдөй жайнап токтолуп, элдин шайы кеткени, жалдырап жооп бере албай жарым күнгө жеткени. Үлкөн жыйын турады, көргөнүң болсо чыккын деп, көк жал Манас баатыры үч кайтара сурады. Көрдүм деген жок болуп, көпчүлүктүн баарысы көлдөй жайнап токтолуп, бардым деген жок болуп, баары журту жалдырап мактана албай токтолуп, баары журт карап турганы, ошоңча болбоду, оёно алман көк жалың ордунан турганы. Алтын айдар жок болбу, Алмамбетке кез келди. Арыстан Манас баатырга 84түн ичинен аттан түшүп тез келди. Келген жердеги айтып, ошондо кеңешин баштап бек айтып: Калмактан келген бир кул деп, ошо калмактын бир кул деп, Калжыгыр байтим тур деп, Кытайдан келген бир кул деп, Кытайдын уну бир кул деп, Кызылдабай тим тур деп, кашыңдакы кандардын, калк бийлеген зардалдын бирөө айтып салбаса, шагым сынып калбаса, көпчүлүк айтып салбаса, көңүлүм сууп калбаса.